Амин. Амин. Ажекелерибиздин барып келген ибадаттарын, кылган ибадаттарын Алла Таала өзүлөргө да кабыл кылсын. Амин. Аллахым, эли журтубуз тынч болсун, аманчылык болсун, токчулук, молчулук болсун, тынччылык болсун. Жаштарыбызга Алла Таалам өмүр берсин, карыларыбызга нур ыйман берсин, ыйманыбызды саламат кылсын, я Аллахым. Я Аллахым, кошо карып, кошо арыңыздар. Небере чеберелериңиздердин тойлорун кошо көрүңүздөр. Сиздердин катарыңыздарда биз дагы бара электер барып ажылык сапарыны, ибадаттарды кылып келели. Амин. Аллаху акбар. Аллаху акбар. Ажаке, өзүңүздөн бериң, эй, ажаке. Илахи амин. Мына эли журтубуз тынч болсун. Мына ушул катарда мына шетте кол көтөрүп турган баардык бирадар туугандарыбыз, мына коңшу колон, ака үкө, эже сиңди карындаштарыбыз баардыгы тынчтыкта, амандыкта болсун. Амин. Эч жамандык көрүшпөсүн. Дайыма ушу жакшылыктын үстүндө ушундай тойлордо жолугушканга Аллахым насип кылган болсун. Шетте туруп кол көтөрүп тургандарга, ушу умра ажыга баргандарга, бара электерге дагы Алла чакырган болсун, Алла насип кылган болсун. Таматы ажылыктар баардыгыңарга насип кылган болсун. Аллаху акбар.